Ассалому алейкум, урматтуу KG Кабар каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Сиздер менен биз минивэн жети орундуу автоунаалар көрсөтөбүз. Чөнтөккө ылайык, объему өтө ыңгайлуу машиналар ушулар болот. Ош Чапалак унаа базарында турабыз, туугандар. Ушул биринчи эле Toyota Wish'тен баштайык. Күмүш түстө экен. Зимний баллон титан дискада экен, туугандар. Бишкек регионуна катталыптыр. Жылы 2004, объем 1.8, 810 расход дейт. Ээсинин номери. Toyota Wish. Эшиги жабык экен. Ичинен көрсөңүздөр, таза экен машина. Машинаны көрүңүздөр, туугандар. Жети орундуу минивэн автоунаалар көрсөтөбүз, туугандар. Дагы бир жанында Ош регионуна катталган Honda Stream турат, туугандар, кара түстө. Зимний баллондо экен. Ички салондору. Эшиги жабык экен. Honda Stream. Жыл 2004, объем 2, 810 расход, эсинин номери. Минивэн, дагы бир минивэн. Estima, Toyota Estima зимний баллондо экен, туугандар. Зимний баллон титан дискада экен, туугандар. Ак түстө. Люк бар экен, туугандар, люк. Көрдүңүздөр да. Баасын көрөйүк. Жыл 2000 экен. Объем 3 экен, туугандар. 12-13 расход дейт. Эсинин номери. Эшиги жабык, ичи деле көрүп коюңуздар. Ак түстөгү Estima, туугандар, ак түстө. Дагы бир жанында Stream турат, туугандар. Дагы бир эле Stream. Тонировка басылган эмес. Жашыл түстө. Титандар экен. Ички салонун көрдүңүздөр да. Бүгүн Ошто жамгыр, туугандар. Жылы 2001, объем 1.7 экен. Өтө жакшы го. Эсинин номери. Жашыл түстө. Кийинки минивендерге өтөрөйүк. Могул. Летний баллондо экен, титан дискада экен. Көрүнүп тургандай эле. Жылы 2002, объем 2, эсинин номерлерге байланышсаңыздар болот, туугандар. Бул ички салонун караңыздар тазалыгына. Алып эле мине берсеңиздер, таксиге чыга берсеңиздер өтө жакшы болот. Камера бар экен, камера. Кийинки минивендерге өтөрөйүк. Могу степти көрөйүкчү. Кара түстөгү степ. Жылы 2003, объем 2 экен. Эсинин номерге байланышасыздар. Степ спада. Тазалыгын караңыздар, туугандар. Зимний баллон титан дискада экен. Люк бар экен, туугандар. Кожаный сиденье экен. Ой, бу салонду караңыздар, туугандар. Ички салон. О, машинанын баасы канча болду? 6000 доллар? 600. 600 миң дейт. Каякта жүргөн бул машина? Ошто такси болгон эмеспи? Жок, болгон эмес. Такси болуп тур, туугандар. Караңыздар. Таза иштеп чыгыйган. Дагы минивендерге өтөрөйүк. Сиздерге стептерди эле көрсөтөйүк. Азыр молодежный степ болуп калган стептерди көрсөтөйүк, туугандар. Дагы бир кара түстөгү степ. Өзүнүн казан дискасында экен. Летний баллондо экен, атайын жасаптыр. Эшиги жабык, көрдүңүздөр да. Өзүнүн родной сиденьясы. Жыл 2001, объем 2 экен. Келишим баада дейт, туугандар. Келишим баада болсо сурап билип көрсөңүздөр болот. Туманиктери бар экен. Дагы бир жанында турган ак степ зимний баллондо экен. Жылы 2000, объем 2 экен. Баасы 440 миң дейт. Көрдүңүздөр. Рагалар бар экен. Багажникти коюп алып, минип эле жүрө берсеңиздер, туманиктерди атайын жасаптыр. Көрдүңүздөр эски салондорун. Чыкыйган степ караңыздар, туугандар. Бул степ экинин баасы канча болуп калыптыр? Зимний баллондо экен. Өзүнүн эле титан дискасында Оштун номери деген. Ички салондорун көрүңүздөр да. Сиденьясы ачылат го, машинаны караңыздар. Жылы 2002, объем 2 экен, туугандар. Ээсинин номери. Спойлерин зыңкыйтып коюп коюптур. Көрдүңүздөр да. Дагы Toyota Wish. Зимний болду экен. Жылы 2003, объем 1.8 экен. Ээси номериге байланышсаңыздар болот. Toyota Wish өзү жакшы машина, узак жолго чарчабай барасыздар өзүңүздөр үчүн. Ана дагы минивендерди көрсөтө берейик, туугандар. Сиздер каналдан алыстабай туруңуздар. Келе жаткан мына Степ көрсөтөйүк. Степ 1 экен. Жылы 2000. Ээсинин байланыш номерлери. Объем 2 экен, туугандар. Охо. Титанды караңыздар. Зимний болду экен. Машина жабык. Бул Степ, көрдүңүздөр да. Жанында эле бир Toyota Stream турат. Өзүнүн титан дискаларында экен. Стримдердин титан көбүнчө окшош болот, ушундай болуп. Жылы 2003, объем 1.7, ээсинин телефон номерлери. Машина таза экен, туугандар. Алып эле мине берсеңиздер болот, эшик ачылды. Ана эшик салонунан көрөйүк. Мынакей, эшик салондору жакшы. Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар. Кана кийинки минивендерге өтө берейик. Бош арабан жолдун боюнда. Могул минивен бул деле Honda Stream, 4 туманник койдуруптур. Өзүнүн эки родной бар экен. Жылы 2001, объем 2, 810 расход дейт. Ак түстө, зимний баллондо, титан диска деген, туугандар. Эшик ачылабы экен энди? Туугандар, биз мындай кылайык энди. Эси бар гана машиналарды тартайык сиздерге. Баасын билбей калат экенбиз. Ошондой кылайык. Могу Stream баткенский номерде экен. Спойлер зыңкыйтып коюптур. Машина зор го. Жана ошондой эле Chevrolet автоунаа. Эшиги жабык да. Chevrolet автоунаанын номери 989. Автоунааңыздарды Эси деле тайны жок экен, муну караңыздар. Мынакей, туугандар, арзан эле берем дейт. Баасын 350 миң дейт. Зимний болумда, өзүнүн титан дискаларында экен. 350 миң. Базарда эң арзан баа болуп атат, туугандар, алып коюңуздар. Жылы 2002, объем 2 экен, 810 расход. Сиздерге ээси бар гана стримдерди сатабыз, туугандар. Минивен автоунааларды. Ой, ичиге кирип кичине ылдым алсак болот экен го, а? Печкалары зыңкыйтып иштейт экен. Бишкек регионуна катталган экен. Кичине иштери бар экен. Мына мындай жерлерде көрдүңүздөр да. Ал жерин оңдоп тапсаңыздар жакшы, туугандар. Спада зимний болгондой. Спадан караңыздар тазалыгын. 2004, объем 2 экен, туугандар. Эсинин байланыш телефон номерлери, туугандар. Караңыздар салондорду. Спойлер бар экен. Кийинки машиналарга өтө берейикчи. Ээси бар Степ минивен автоунааларга өтө беребиз. Дагы бир Степ 2 экен. Өзгөн регионго катталган экен, летний болгондо. Ассаламу алейкум, Канаш ака. Алейкум ассалам. Машинанын баасы канча болду? 500. 500 миң. Каякта жүргөн? Өзгөндө. Өзгөндө жүргөн, а? Алмаш жолдор бар экен? Жок. Алмаш жолдор жок дейт. 500 миң дейт баасына. Макта алыңыздар. Степ 2. Жылы 2002, объем 2. Ээсин номерлерге чалып байлансаңыздар болот. Дагы бир жанында Toyota Wish турат. Жылы 2003, объем 1.8, 910 расход дейт. Ээсинин номерин көрбөй калдыңыздар окшойт, а? Мына жакын эле көрсөтүп коеюн сиздерге. Ак түстө. Эшиги жабык экен. Степ 1 ээси бар экен. Ээсинин номерин алабыз. Летний болом деген, туугандар. Көрдүңүздөр да. Ассаламу алейкум. Ака, кандайсыз? Машина канча болду? 5,5 миң, а? Доллар, а? Жакшы. Каякта жүргөн машина? Куршаптабы? Жакшы, Куршапта жүрүптүр. 5500 доллар дейт. Спойлер коюп коюптур. Муну караңыздар, ачылат. Жылы 2000 экен. Объемда 2 туманиктер бар экен. Муну караңыздар, всё светтер күйөт экен да. Ойбой. Ана жер. Кийинки машиналарга өтөрөк. Силерге азыр эсин жанына барып анан сүйлөшөлү да. Мерске барабы? Мерс, Мерс. Эси бар гана автомобиль сурайык. Орус номер деген, кызыл түстө. Жылы 99 экен, объем 2.3, бензин экен, 9 расход, ээсинин номерлери. Титан дискада экен, зимний болгон, кызыл түстө. Ассалому алейкум. Ооба, машинаңыз канча болду баасы? 280. 280 000. Базар канча кылды, базар? Эми болот. Эми болот, а эми кетип, туугандар. 280 000 дейт. Көрүңүздөр, туугандар, 280 000ге өтө зор машина экен. Таксини кыла бересиздер.